Болгондо дагы бүгүнкү кеч абдан кызыктуу болот деп ишенип жаткан учурубуз. Себеп дегенде, күлкүнүн, тамашанын ээлери бүгүн бизде конокто жана Азия Микстин мүчөлөрү Асхат жана Бактияр. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Микрофонго жакыныраак турсак болобу, жигиттер? Всем привет! Кандайсыздар? Албетте, жакшы. Маанай сонун, э? Эң сонун. Буюрса, 2 сааттык интеллектуалдуу шоу таймашка кандай даярданып келдиңиз? Өзүнчө эле түнү менен даярданып чыктык кечээ. Кечээ түндөн бери бүгүнкү күнгө чейин, э? Бир сутка даярданган турбайсыздарбы? 24 саат бою. Азаматсыздар. Ал эми биз бүгүн программаны баштап жатып эле демөөрчүлөрүбүздөн мыкты белекти сиздерге тапшырып өтөлү. Бул «Живой сода» маркасынан термосумка. Ысыкты ысыктай, муздакты муздактай сактап берет. Демек, менин оюмча, көп эле жерге сиздерге кереги тиет болуш керек. Эфирден сырткарыда ким алат деп талашып өттүңүздөр. Ошол менен чечилдиби ким алаарын? Чечтик, эки сумка бермей болдуңар. Жакшы, тамаша экен. «Живой сода» маркасынан сиздерге жакшынакай белек. Ал эми даярданып туруңуздар. Буюрса, бир музыкалык чыгармадан кийин биз баардык угармандарды чакырабыз. 51 01 81 студиянын номери. Интеллектуалдуу шоу таймашка сиз дагы кош келиңиз. Эгерде кызыктуу суроо берсеңиз жана Азия Микс ал суроону эң оригиналдуу, эң кызыктуу экен деп тапса, сөзсүз түрдө «Живой сода» маркасынан MP3 плеерге ээ болууга укугуңуз бар. Ошол себептен бул мүмкүнчүлүктү кое бербеңиз. Кызматы Айнура Абаданова. А эң алгачкы чыгарма Лоладан болсун, «Love Me».